Улуу Атам мекендик согуштун ардагерлери жана Ленинград блокадасынын катышуучулары ар бир жарандын жүрөгүндө. Борбор калада улуу жеңиштин 74 жылдыгына жана Ленинград шаарынын блокададан толук бошотулушунун 75 жылдыгына карата жаз сүйүү жеңиш аталышындагы маданий иш-чара өттү. Ага атайын Россиядан артисттер дагы чакырылган. Келечек муун улуу жеңиш кандай кыйынчылык, канчалаган өмүрдүн кыйылышы менен келгенин билбесе, ата бабаларыбыз жасаган эмгектин баркы жок болуп калмак. Бизде согуштун ардагерлери, катышуучулары болбогондо ар бир аткан таңды көрөт белек деген суроодо жаралат. Албетте, улуу ата мекендик согуштун ардагерлери жана Ленинград блокадасынын катышуучулары ар бир жарандын жүрөгүндө. Алар ырларда, бийлерде жана ойлордо түбөлүк жашайт. Буга ылайык, Борбор калада улуу жеңиштин 74 жылдыгына жана Ленинград шаарынын блокададан толук бошотулгандыгынын 75 жылдыгына карата жаз сүйүү жеңиш аталышындагы маданий иш-чара болуп өттү. Анын эң жаш катышуучуларынын бири 12 жаштагы Белек Муктарбеков. Бул иш-чарага ал экинчи жолу катышып жатат. В прошлом году я участвовал. Мен бул иш-чарага экинчи жолу катышып жатам. Бүгүн болсо "Не плачь, девчонка" ырын аткардым. Көрүүчүлөр жакшы кабыл алды. Жеңиш, согуш, патриоттуулук жөнүндө сөз болуп жатканда ырдын мазмунун түшүнүү керек деп билем. Элдин кабыл алуусуна караганда жеткиликтүү аткардым деп ишенем. Бул иш-чара 2014 жылдан бери өткөрүлүп келет. Уюштуруучулардын айтымында катышуучулардын саны жыл санап көбөйүүдө. Быйыл жылдагыдан айырмаланып, Россиядан дагы артисттер чакыртылган. Традиционно ко дню победы мы готовим фестиваль. Жылына жеңиш күнүнө карата түрдүү маданий иш-чараларды өткөрүп келебиз. Ошондой эле 2015 жылдан бери жеңиш вальсын дагы даярдап келебиз. Алар 9 май күнү өлбөс полк жүрүш жасаган учурда аткарылат. Даярдык абдан көп убакытты талап кылат. Бул иш-чарага кичинекей балдар, кыздардын да катышып жаткан абдан сүйүндүрөт. Бул иш-чарага атайын согуштун Ленинград блокадасынын катышуучулары дагы чакыртылган. Алардын бири Анна Кутанова. Ал иш-чаранын жүрүшүндө согуш убагындагы болгон татаал кырдаалдар, кыйынчылыктар тууралуу айтып берип, өлкө аймагында тынчтык гана болушун каалап, жаштарды эч качан жеңишти алып келген ата апаларын унутпоого чакырып өттү. Биз абдан кыйын учурларды басып өттүк. Өлүм менен күрөшүү адам баласына жеңил болбойт экен. Себеби ал убакта Ленинградда өлүм көп болгон. Алардын баарын кылган эрдиктерин эстеп турушубуз керек. Ал эми мындай маданий иш-чаралардын өткөрүлүшү дагы жаңы муунду туура багытка өңдү. Аларды эрдик жасаган ата бабаларды унутпоого чакырык деп ойлойм. Иш-чаранын жүрүшүндө согуш учурундагы адамдардын түйшүгү, алардын тарткан кыйынчылыктары, ыр, бий аркылуу ар бир кыймыл эмоция менен көрүүчүлөргө тартууланып жатты. Уюштуруучулардын айтымында мындай иш-чаралар жаштарга маданият, жан дүйнөнүн сүйлөшүүсү, баяны менен бул оор учурду жеткизип, аларды согуштун ардагерлери жасаган эмгектерин унутпоого үндөө болуп саналат. Айзагам Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.